талбайт экен. Албетте, эгер биздин пайдабызга чечилсе, эгер биздин жетекчилер кайсы мамлекет болсун өздөрүнүн пайдасы өлөт, биз кими эгер кырсанын пайдаланса, пожалуйста, колдош керек. Ачык алмасам, конечно, колдойм. Ооба. Туурусу кандай эме болот, эми ушул ишке ашып кетсе жакшылык болот ама. Мен ойлойм, ушул жакшылык эле болот го деп. Кирип жаткан канчалык пайдасы, зыян бар экенин биз так билбейбиз. Анан эми жанагы эме боюнча айтасыңар да, арендага берилгенин анын. Эми биз мамлекет болуп турганыбыздан кийин өзүбүздүн аэропорт болуп эле башка бирөөгө берилбеген жакшы деп ойлойм. Анан келип аткан инвестиция кандай колдонулат, кандай келип атат, ал боюнча такыр биздин маалыматыбыз жок, бирок аэропорт өзүбүздө калганы жакшы. Обязательно. Мамлекет аэропортту өзү иштетиш керек да, мен өзүм ошентип ойлойм, бирок башка бирөөгө аренда берип койгон бул деген өзүбүздөгү нерсени башкага берип койгон бул туура эмес. Себеби башка мамлекеттерге чыгышка мүмкүнчүлүк болот прямо оштон. Анан шаардын көргөнү жакшы болот, чоң мейдандарда аэропорт болсо. Уюм жакшы эле, эл аралык байланыштар күчөйт, соода тармагы күчөйт. Жакшы эле, жакшы эле уюм. Ошол инвестиция келсин бизге, бирок ошону иштетип аэропортту ремонт кыла турган болсо кылсын, бирөөгө сатып бербесин. Менин эмем ушул эле. Ооба да, баардык эле адамдарыбыз азыр ошол жака барып иштеп атпайбыз. Колдойм. Себеби ал биздин экономикабызга чоң түрткү болот, инвестиция келет. А инвестиция келсе биздин аэропорттун инфраструктурасы чоңоет, кеңейет, өзүнчө бир ошол азиядагы бир башка бир эл аралык каттамдар келип ошол жерде конуп кайра учуп кетсе биздин экономикабызга чоң таасир тийгизет. Өзү өнүксө кеңейе жак, жакшы да, эл аралык аэропорттор көбөйсө биздин Кыргызстаныбыз өзгө эле жакшы болот.